Элдин үйү эл менен, үйү эл менен, элдин үйү эл менен, элдин үйү эл менен, эл үйү, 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 эл үйү. Сөз берели, сөз, сөз. Бошотуп коюңуз. Сөз бергиле, балдар, сөз Бошотуп бергиле. коюңуз жерде, суранец. Сөз бергиле, сөз бергиле, эй. Чегиле, чегиле, сөз бергиле, балдар, эй, чегиле. Сөз берейин, кичине жолду аяктасаңыздар бери. Туугандар, келгиле, мындай угалы жалпыбыз. Ачка, ачка, ачка. Жылжыңдар, жылжыңдар. Аркадан сыналы угулат, микрофонду. Угулат, баардыгыбызга угулат. Атырақ, атырақ жылып алалы, туралы, сураныш, туугандар. Сөз берели, угалы, тынч болмады. Жок, аркараак жылсаңыздар жерден. Келиңиз, ушу сиздин ордуңузда. Көрүнсүн. Микрофон жакын. Мындай тынчыраак, тынчыраак. Тынчыраак. Ассаламу алейкум. Мен дайым ушул сөзүмдөн баштайм да. А менин атымдан жазылган комментарий такыр башкача жазылган, башкача айтылган. Буну атайын жасашкан. Аны баардыгыңыздар көрдүңүздөр, билдиңиздер. Эмне каалайм? Мен өзүм үчүн күрөшкөн жокмун, өзүм үчүн отурган жокмун, чынын айтайын. Себеп дегенде, бул комментарийдин артынан бул публикация эмес. Мен публикация жасаган эмесмин. Мен өзүм дайыма публикация жасайм, бирок комментарий жазбайм. Ошол комментарий жазбаганым бүгүнкү күндө мени ак экенимди көрсөтүп турат, ачыктап турат. Менин артымдан ушундай комментарий жазып, кээ бир адамдарга атына жаман аттарды атаганына мындан кийин чекит коюш керек негизичи. Мындай комментарийди публикацияда жана башкаларда негизинен мындай куугунтуктар жана бизге окшогон бир мындай иштер болуш керек. Бул жөн гана комментарий. Мындай комментарийди мен ошол күндө айттым. Мени бир саат отургузганда мен силерге 100 комментарий таап берем. Биздин атыбызда айтылган жана тиештелүү адамдардын атына айтылгандарда. А эмне үчүн тандап туруп мага тийилип атат? Аны баарыңыздар билесиздер. Бул жерде мен жөн гана курал болдум бүгүнкү күндө. Сөз менде эмес. Ошондуктан Кудай буюрса, баарыңыздарга ыраазычылык, угуп аттым, көрүп аттым. Кээ бир себеп дегенде, кетип атканда дагы мен силерди көргөнмүн кечээки 3-мартта. Чындык баары чыгат, чыркырапчы. Мына ак экенбиз, буюрса мындан кийин комментарийдин үстүнөн, ошонун үстүнөн баарын иштеп, ак экенимди өзүм тастыктайм. Анан андай сөздөрдү, андай чакырыктарды биз жасабайбыз, жасагандай эмеспиз. Команда баарын билет. Аны дагы айттым. Рахмат алдыңыздарга, колдооңуздарга. Силерге да рахмат, үлкөнүңүздөргө. Качан болот? Алып кете берейин. Мен жана көрдүм силерди. Ушул.